Кыргыз элим, амансыздарбы, калайык калк! Бүгүн биз Ильхам Кечи эл аралык кайрымдуулук фонду дагы да болсо ушул Үркөрбөк инибизге жардам берип атабыз. Буга чейин дагы жардамдар берилип келген. Себеби биздин инибиз бүгүнкү күндө ушу Индия мамлекетине барып, мурун алмаштырып келгенге аракет жасап атат. Дагы да болсо суммалар жетпей жатат. Ушул сумманы толуктап алса, Кудайым кааласа, ушул 35 000 долларды чогултуп алсак, Индия мамлекетине аттанып кетет. Бир кыйла суммалар топтолуп калган. Бүгүнкү күндө ар бир топтолгон сумма өзү Үркөрбектин колуна барып атат. Эл тарабынан жардам берилген жана ошондой эле фонддор тарабынан жардам берилген суммалар Үркөрбектин колуна жетип атат. Ушул суранып кетмекмин: кайдыгер карабаган инсандар болсо, дагы да жардам бергиси келген инсандар болсо, ушул Үркөрбекке жардамыңыздарды аябасаңыздар, жакшы болмок. Ушул бүгүнкү күндө Үркөрбекти чакырсак, өзү келе албады. Тилекке каршы, кичине ушул жумуштары менен бошой албай калды. Өзүнүн ушул бир тууган жездесине аманатты тапшырган турабыз. Ушул киши келип, өзү колу менен жеткизип бере турган болду. Бүгүнкү күндө ушул Үркөрбекке жете турган сумма 49 000 акча жетип атат. Ушул 49 000-ди, 49 500, 49 500-дү ушул абасы, ой, жездеси, ким атыңыз? Умар аке ушул Үркөрбектин колуна аманатты жеткизет. Өзүңүздүн ошо бир эки ооз сөзүңүздү айтып койсоңуз, жакшы болмок. Мага силерге рахмат, сизге жардам кылып атасыңар. Силер негран немелерге ушунчалык жакшы ниет менен жыйып, элдер жардам кылып атат. Дагы эле жардам кылгыла, рахмат силерге.